Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 28-июль 2025-жыл. Ош областы, Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн Көтөрмө деген айылда ушундай, туугандар, кечки дыйкан базар болот. Бул жерде 5-6 жылдан бери ушундай дыйкан базар буюрса болуп жатат. Картошка, сабиздердин баасы буюрса кандай болуп калды экен? Картошка, сабиздер уже бышып, дыйкандар алып чыгып саткан мезгили. Ал эми базарда отуруп саткандар менен ушул жерде баасы канча сом айырмасы бар, комментарийге жазып кетиңиздер. Мен бир 10 күн мурда тартканда базарда 55 сом чоң картошка болуп аткан, ал эми сабиздер болсо 75 сом болуп жаткан чагы эле чоңдору. Ал эми бул жерде канча сом экен, буюрса, азыр чогуу көрөбүз. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге калтырып, достор менен бөлүшүп, ушул биздин Байке же Ютуб каналга, туугандар, сөзсүз катталып коюңуздар. Бул жерде Жалал Абадтан келет, Баткен жактан келишет, туугандар, Өзгөндөн келет. Кечки саат 8ден 5 мүнөттөй өттү. Кеч 5-6дан кийин, саат 5-6дан кийин ушундай күнүгө кечки базар уже башталганына бир жума болуп калды. Картошка, сабиздин баасын буюрса чогуу көрөбүз. Ал эми сиздерде базарда баасы кандай болуп атат, туугандар, комментарийге жазып коюңуздар. Кара Кой деген жайлоого ушул жолдон кетет, туугандар. Мына ушул айлампадан оңго буруласыздар. Мына чоң картошка өтө чоң экен, туугандар. Бул 38 сомдон сатылып тур чоң картошка. Бул жерге Жалал Абадтан келишет, Аравандан келет, Өзгөндөн келет, Баткен тараптан келет, туугандар. Азыр ушул чоң картошка 35 сом, 36 сом, 37 сом, 38 сомдон экен баасы, ошо картошкага карап дегендей. Ана ал эми средний болсо ошол 23 сом, 20 сом ошондой экен. Сабиз болсо, сабиздин чоңу жакшысы 57 сом, 58 сом. Ал эми средний сабиздер болсо, ол дагы 23 сомдон экен. Бирок азыр эми бул жерде мына алармандардан дагы бир эки үч колдон өтүп, анан ошол базарга барат да. Ошол жагында бирок эске алып коюш керек. Ошол акыры отуруп саткандар 55 сом сатып атат да азыр эми. Билгендер дагы комментарийге жазып коюңуздар. Мына ушул 37 сомдон сатылды. Мына ушундай болуп атат баалар, ошол 38 сом, 37, 36. Сабиздер бир аз азыраак экен. Ошол сабиздер бир аз, бир эки жолу сатылганын көрдүм. 57 сомдон сатылды. Лайктардан басып, туугандар, буюрса, пайдалуу видеолор чыгарып турабыз. Ушул сабиз 57 сомдон сатылды чоңу, среднийи 18 сом берип тур. Бир аз арзан берип тур негизи. Азыр 23 сом средний сатты сабиздин. Мына баалар ушундай болуп атат. Дагы базар негизи мындай жакшы кызый элек, буюрса, дагы бир 10 күндө өтө кызып калат базарлар. Адамдар өтө көп келет. Бул жерлер вообще пробка болуп, машина зорго өтүп калат. Мына ушинтип, туугандар, видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайктардан басып, колдоо иретинде.